Қадырман телегөрушілер ешілгерей программасын ұлантауыз. Студияда Аман Тору Төребаев, Құтман күніңіздерменен. Суық түшөрі менен электр жарығына керекті өсет. Қату суыққа байланышты бір сутка аралығында электр энергияны қолдону кескін жоғырлағаны малындылады. Электр энергияға олған керектіуінің өсіші жана аны өнімді қолдону туралы беріузді маек жүргізеуіз. Ешілгерей программасында ұлттық электр тармақтары ишканасының борбордық диспетчердік қызматының башысы Улан Абдырасулов студияда. Саламатсыз ба? Құтман күніңіз менен. Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Айтсаңыз, ауа райының кескін өзгерісіне байланышты өлкөбүздө электр энергия болгон керектүү бир топ жогорулаганы маалымдалат. Ал эми азыркы учурда абал кандай? Ооба, сиз айтып кеткендей эле 2-3 күндөн бери байкалган абанын температура түшүп кеткенине байланыштуу электр энергиянын пайдаланышы дагы абдан жогорулады. Кескин түрдө өсүп кетти десек болот. Бул азыркы учурда жаз айы болгону менен бул кышкы айдын пайдаланышына тең болуп атат десек болот. Декабрь, январь айларынын пайдаланышына тең болуп жатат. Цифраларды айтып кетсем, бул 65 миллион киловатт-саат суткасына пайдаланды, көчөнкү сутка. Ал эми былтыркы жылы салыштыра кетсек, ал 20 миллион киловатт-саатка былтыркыга салыштырмалуу көбүрөөк болду пайдалануу. Ал электроэнергия боюнча жана кубаттуулук боюнча дагы абдан кескин түрдө өсүп кетти. 500-400 мегаваттка кечки максимумда пайдаланылып өстү. 3100 мегаватт кубаттуулукка кечки максимумда потребление ошондой катталды. Кыргызстандын түндүгүндө, түштүгүндө кайсыл аймагында көбүрөөк пайдалануу катталды? Азыркы учурда температура түндүктө да түштүктө түшүп кеткенине байланыштуу республиканын бардык аймактарында пайдалануунун өсүшү байкалууда. Нарында деле Ошто, Жалал Абад бардык аймактарда бирдей жогорулашу байкалууда. Ал биздин республикада эле эмес, мындай жалпы айтып кетсем, Центральная Азия, Борбордук Азиянын республикаларында, Өзбекстан, Казакстанда дагы температуранын түшүп кетиши байкалууда. Ошонун кесепетинде аларда дагы ушундай жогору пайдаланулар катталууда. Быйыл кыш өлкөдө катуу болду десек болот. Анан кышкы керектөө кандай болду? Электр жарыгына болгон керектөө өстү же азайдыбы? Быйыл кышында суук абдан узак жана катуу болгонуна байланыштуу быйыл биздин республика боюнча рекорд койдук десек айтып кеткенбиз. Рекорд койдук. Ал электр энергия боюнча дагы, кубаттуулук боюнча дагы рекордтор катталды. Цифраларды айтып кетсем, ал 5 мартта катталган 3317 мегаватт болгон. Электроэнергия боюнча айтып кетсек, 73 миллион киловатт-сааттан суткасына ашык пайдаланган. Ал мындай биздин республикада тарыхта болгон эмес. Буга чейин канча колдонулуп келчү эле кубаттуулук электр энергия кандай колдонушчу эле жаранды? Ага чейин бир 20-30% жыл сайын былтыркы салыштырмалуу ошондой өстү да быйыл. Ал кандай себептерден өстү десек болот, ал жана жылуулукту электр энергияны көп жылуулукка пайдалануусудан жана электр каражаттарын көп пайдаланылган каражаттарын көп пайдалануу ошондон келип чыккан кесепет. Анан штаттан тышкары үчүүлөрдө болдубу, кандай чара көрдүңүздөр бул тарапта? Ушуку азыркы күндө да андай штаттык эмес абалдар деле катталган жок. Авариялык үчүүлөр болду, бирок алар биздин пайдаланууларга кесепетин тийгизбейт. Биздин улуттук жогорку тармактар ишканасында жогорку чыңалуудагы аба чуалар, көмөкчөлөрдөн да иштетилет. Алардын көбүнчөсү резервный линиялар болот, трансформаторлор. Ошонун кесепетинде пайдаланууларга көп эле кесепет тийген жок азыркы учурдагы абалда. Жылда оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп келет, анан кийин даярдыктар быйыл качан башталат жана ушундай эле өткөн жылда кайсыл айларда болуп өттү даярдыктар? Ооба, биз могу кыш күз мезгили өтүп жатканда жана өткөндөн кийин өзүбүздүн мекеме боюнча чогулуп анализ жүргүзөбүз. Кайсы жерлерде кандай ашыкча жүктөр болгон, кандай өчүүлөр болду жана анализдин кесепетинде биз өзүбүздө график программа түзүп жанагы эмки жылы 21-22 жылы келе турган күз кыш мезгилине даярдыктарды баштайбыз.
ал график бойынча элебиз ушу март айынан башталат жылуу аймактарда Чүй, Ош, Жалабат деген сыяктуу суук аймактарда Нарын, Көл, Талас деген айлар кичине кечирээк. Бирок быйыл болсо абанын температурасы ушундай түшүп кеткенде суук болгонуна байланыштуу пока жалпы мындай ремонттук иштер еще баштала элек. Апрель айларынан баштап масштабдуу иш чаралар жүргүзүлөт баштайт. Техника кызматкерлери жетиштүүбү? Техника кызматкерлери биз жетиштүүбү деп айта алабыз. Эми ар бир мындай специальность даярдаш үчүн көп убакыт керек болот. Албетте биздин вуздардан чыккан студенттерди алып өзүбүздүн да мекемеден даярдайбыз. Өзүбүздүн да мекемеде да ошондой атайын бөлүгүбүз бар, бөлүм ошол учебный центр деп коебуз, окуу борбору. Ошол жерден дагы биздин техникалык кесипти өзөштүрүп, ошол жактан жакшы үйрөткөнгө аракет кылып, ошол жумушту алып барабыз ошол максатта дагы. Быйылкы пландарыңыз кандай? Өткөн жылдардагы мүмкүн пандемия болуп, ошол максатыңыздарга жетпей калдыңыздар дегендей. Ал учурда да пандемия дагы өзүнүн баягы кесепетин тийгизип кеткен. Былтыр 2020 жылы көп пландаган жумуштар аткарылбай калган, 2021 жылга жылып кеткен иштер бар. Чоң алардын ичинен айтып кетсем, бир токтогул ГЭС-тин бизде азыр генераторлор реконструкциялары пландаштырган болчу. 2020 жылы эле бир генератор алмашпак. Ошол пандемиянын кесепетинен ал 2021 жылга жылган жана быйыл 1 марттан баштап токтогул ГЭС-инде 4-чү генераторубуз ремонтко чыгып реконструкцияга кетти. Күзгө чейин ремонт болуп, жаңы күзүндө жаңы генератордун жумушка киришин күтүп жатабыз. Ушундай сыяктуу дагы жумуштар эле пандемияга байланыштуу жылганыкта болгон. Жылып, бирок алар дагы былтыр болбаган жумуштарды быйыл аткарганга аракет кылабыз. Быйыл кандай пландар сиздерде? Быйыл өзүбүздүн график боюнча эле көп пландар пландаштырылган. Алардын ичинен айтып кетсек, жана ашыкча жүктөр көтөрүлүп келаткан көмөкчөлөрдөн да трансформаторлор алмашуу, линиялардын ремонт, аба чоолорун ремонттоо. Бишкек тууралуу айтып кетсем, Бишкекте быйыл Бишкек калаасын электр энергиясы менен камсыз кылган Аларча деген 220 киловольттук подстанция бар. Ал ошол именно Бишкек шаарында электр энергиясын берип турган ошолдун бир трансформатор алмашабыз пландарды. Чоң жумуштардын бири жана ошондой эле Ош шаарын камсыз кылып турган узловайдын көмөкчөлөрдөн бар. Ошонун автотрансформатору ошону дагы быйыл кубаттуулугун жогорутуп башка жаңы автотрансформатор алмаштырган пландарыбыз бар быйыл. ГЭС-тер деп калдыңыз. ГЭС-терде кандай маселелер жаралат жана жаралып келген анан кийин кантип ошолорду жоюуга аракеттенип жатасыздар? ГЭС-тер дагы проблемалар өзүлөрүнүкү бар. Аларда өздөрүнүн пландары менен ал электрический станция курса алар өздөрүнүн пландаштырган жумуштарын аткарып келишет. Быйыл жана айтып кеткендей эле токтогул ГЭС-инде чоң реконструкция болуп генератор алмашылат. Алмашкандан кийин анын кубаттуулугу да өсөт. Азыркы учурда 300 мегаватт болсо, ал 360 мегаватт кубаттуулук болуп калат да. Ошондой эле азыркы учурда бизде чоң көйгөй болгон суунун аз келиши жана суунун азайышы токтогул ГЭС сактагычында ошол да чоң бир көйгөйлөрдүн бири болуп эсептелет. Азыркы учурда суунун аз келишине байланыштуу көлөмү суунун аз быйыл. Былтыркыга салыштырмалуу почти 3 миллиард кубка азыраак топтолгон азыркы учурда. Келечекте кыргыз өлкөсүнүн энергетика тармагында потенциалы кандай айтып өтсөңүз? Эми келечекте энергетик системанын ролу аябай чоңго деп ойлойм. Анткени энергетика өнүк боюнча өсүм боюнча эч кандай экономиканын өсүшү жана башка тармактардын өнүгүүсү болбойт го деп эсептейм. Азыркы учурда электр энергиясы жок, эч жака жашоону кыйын да, энергиясы жок, жашоону элестетиш кыйын. Бүт ар бир тармак тарап көрсөңөр эле электр энергия керектүү жана анын пайдаланышы күндөн күнгө өсүүдө. Сизге чоң рахмат. Электрге болгон керектөөлөрдү жана ошондой эле электрди үнөмдөө жөнүндө маалымат бердиңиз. Ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат.
Ардактуу телегөрүүчүлөр, Ишилгери программасында улуттук электр тармактар ишканасынын борбордук диспетчердик кызматынын башчысы Улан Абдырасулов менен маек жүргүздүк. Ушуну менен Алатуу 24 каналынын бүгүнкү Ишилгери программасы өз ишин жыйынтыктайт. Студияда кызматта Амантур Төрөбаев болдум. Иш күнүңүз ийгилик улансын. Саламатта калыңыздар.